Саламатсыздар урматтуу мекендештер, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Камчыбек Ташиев ыймандуу көрүнгөн депутаттар казинодон чыкпай жатып калганын билем. Азыр ыймандуу көрүнгөн депутаттар мурда казинодон чыга албай жатып калганын билем. Бул туурасында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев парламенттен билдирди. Жогорку Кеңештин айрым депутаттары казино иштетүү динге каршы келерин айтып, уруксат берүүгө каршы чыгышууда. Көпчүлүк депутаттар ыйманды динди кошуп айтып жатасыздар. Биз деле баарыбыз намаз окуган жигиттербиз, бирок ыйман деген жигиттерди да билем. Кайсы акча алмаштыруучу жайды иштетип, канча пайыздык ставка менен каражат берип жатканыңар тууралуу маалыматым бар. Ыйман деп коюп канча акчаны каерге алып барып берип жатканыңар документалдуу сакталган. Ыйманды айтып отурган депутаттардын казиного барып чыга албай күнү түнү жаткандары бар. Ал депутаттарды баарыбыз билебиз. Банкрот болуп калып кеткендер ушул жерде сүйлөп отурасыңар, деген Камчыбек Ташиев. Ошондой эле УКМК төрагасы депутаттарды бул маселени саясатташтырбай, жакшылап ойлонуп, эл журтту багып алууга аракет кылууга чакырган. Депутат Акылбек Түмөнбаев Адахамадумаров жерди жеңебиздин калыңына берип ийгендирсиз деп суроо салды. Бүгүн 22-июнда Жогорку Кеңештин жыйынында номер 35 Ак Суу шайлоо округунан шайланган элдик парламенттин топтун лидери Акылбек Түмөнбаев казино мыйзамына каршы чыккан кесиптеши Адахамадумаровго сөз айтып, кепилдикти министрлер кабинети берип жатат. Колдобосоңуз каршы добуш бере берсеңиз, биз бул жерде жерибизди же мүлкүбүздү бирөөлөргө берген жокпуз. Жеңебиз казашка экен, балким жерди казактарга жеңенин калыңына берип ийгендирсиз, деген Түмөнбаев. Адахан Кимсанбаевич эме добуш бербей, баягы же макул же каршы деп добуш берген жок. Ошол эми бүгүнкү күнү биринчиден регламентте андай жок экен деп Дастан Артысбекович айтып кетти. Конституция боюнча жана эле Талант Турдумаматович компьютерин өчүрүп туруп, калган депутаттар добуш берип атат, ошолордун баардыгы менен өткөрүш керек эле да. Эми өзү Адахан Кимсанбаевич ошол үзөңгү кууш боюнча Аскар Акаевдин убагындагы бир примерди келтирип кетти. Ошол Аскар Акаев ошол үзөңгү куушту сатып, ушул кыргыз мамлекетине, ушул казынасына акча салып, бир мектеп, бир садик, ушул кыргыз мамлекетин оңдогонго акча калтырдыбы, калтырган жокпу, барыңыздар күбөсүздөр. Ошол акчаны алып куугунтук жеп, бүгүнкү күнү Москвада качып жүрөт. 2-3 күн мурун Казакстанга келип, өзүнүн баягы эмесин, позициясын, өзүнүн ушул Кыргызстанда биринчи президент деп сөзүн айтып атат. Ал антип айтканга бүгүнкү күнү укугу да жок. Анткени ал киши куугунтук жеп качып кеткен президенттердин бири. Экинчиден, ошол Бакиевдин убагында Курманбек Салиевичтин Каркыра көлдө 4 пансионат, Токмокто Кең Булуңдагы объездной жерибиз сатылган. Барыңыздар жакшы билесиздер. Ошол убакта мына төрага болуп Адахан Кимсанбаевич отурган убакта ошол жерибиз сатылды эле. Ошол жерибизди сатсак, ошол мамлекетибизге казынасына акча алып келип, мамлекетибиз оңолот деп, ар бирин бүгүнкү күнкүдөй колу менен кезеп, күчкө салып отуруп, добуш бергизип, ошол айыл өкмөттөргө жаздырып келип, биз каршы эмеспиз, ошол жерибизди саткыла деп, милициялар менен алып барып камап, ушундай күч менен жерибизди сатып, бүгүнкү күнү ошол жерибизден айрылып отурабыз. Анан дагы биз бүгүнкү күнү жер саткан жокпуз. Ошол мамлекетибизге пайда түшсө экен, ошол кыргыз жарандары кирбейт. Киргизбейбиз. Оборудованияларын алып келдик. Ар кандай шарттар менен киргизбейбиз, лицензиясын алып коебуз деп, ошол кабинет министринин төрагасы Акылбек Үсөнбекович баш болуп, ошол вице-премьери Камчыбек Кыдыршаевич баш болуп, кепилдигин берип, убадасын берип отурса, бүгүнкү күнү Адахан Кимсанбаевич ушул жерде ошол элге өзүнүн саясий упай топтойм деп, ушул жерде ар бир маселеге каршы чыгып, ошол мамлекеттин бүгүнкү күнү алдыга жылып бир өндүрөлө деген адамдардын бутуна таяк салып отурасыз да, Адахан Кимсанбаевич. Эми сиз кандай ойлосоңуз ойлоңуз, мен өзүмдүн пикиримди айтып атам. Эми баягы мына 4 пансионат Каркыраны
balkim oşol jеңебиz Kazактын kızı eken Kazaşka. Balkim oşonun baya kalınına beriygendirsiz. Hani men bilbeyim. Саламатсыздарбы? Мына могу исламский финансовый кооперативден биз бир-эки ай мурун кайрылдык эле. Өзүбүздүн ала турган машинабыз мына бүгүнкү күнгө келип жетти. Мына ушул кызылдавды алдык. Кайрылгыла ушул машинени алганыбызга аябай кубанычтабыз. Силерге рахмат. Ушунча бизге возможность берип ушул машинелерди алып неме алып бергениңиздерге. Мадумаров спикер фракция лидерлерин чакырып казино мыйзамын өткөрүүгө үндөгөн. Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов фракция лидерлерин өзүнчө кабинетине чакырып алып казино ачууга уруксат берүү мыйзам долбоорун өткөрүүгө чакырууда. Бул тууралуу Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адаха Мадумаров билдирген. Анын айтымында төрага Ыйман Нур менен Бүтүн Кыргызстандан башка фракциялардын лидерлерин чогулткан. Бизди эмнеге чакырып аптыр десем, ал баары бир колдобойт да депсиз. Урматтуу төрага, баарына тегиз карасаңыз, фракция лидерлерин чогулткандан кийин колдойбузбу, колдобойбузбу, бизди дагы чакырышыңыз керек эле. Анан ошол жерде казино боюнча мыйзамды колдоп коюуга үндөптүрсүз деген Мадумаров. Спикер болсо мындай сөздү ага ким жеткиргенин айтышын талап кылган. Мадумаров Альянс фракциясынын лидери Жанар Акаев менен турганда аны бирөө казино боюнча сүйлөшүүгө чакырып кеткенин айтты. Жанар Акаев микрофонго чыгып чынында төраганын кабинетине барганын, бирок казино тууралуу кеп козголбогонун билдирген. Мындан улам Мамытов ачууланып, башка ким айтты деп аты жөнүн атаандашын дагы бир ирет талап кылган. Буга Мадумаров мени өмүрүмдө бирөөнү саткан эмесмин. Алардын атын айтпай эле коеюн, силерге жеңилдим деп тим болду. Белгилей кетсек, бүгүн түштөн кийин президенттин парламенттеги өкүлү Алмазбек Абдиютов казино ачууга уруксат берген мыйзам долбоорун күн тартибине киргизүүнү сунуштаган. Кумар менен эч ким алдына жылып кеткен эмес. Мына аябай дүйнөгө белгилүү болгон Түштүк Кореянын ошол кумар оюнчусу эң аягында миллиардер болду дагы, эң аягында айтты да, бирок ошол тапкандарымдын бирөөсүнөн рахат алган жокмун, өзүмдү өзүм жок кылдым деп. Бүтүндөй адамзатка кайрылып айтты, колуңардан келсе, ушул нерсеге жакындабагыла деп. Акыры өзүн өзү канча этаждан таштап жиберди. Бактылуу болдубу? Бул нерсе жакшылыкка алып келбейт. Арам менен келген жерде береке болбойт, туугандар. Биз каршы добуш беребиз. Биздин үнүбүз акырында ушуга жетпей калат. Биз сезип атабыз, көпчүлүк менен жеңилебиз. Ошондуктан жанагы динди аралаштырбагыла деп айтып аткандарды, кээйлер намазга асылып атат, башкага асылып атат. Ушуну жөн койгула, азаматтар, жөн койгула. Ар бирибиз өзүбүздүн ишенимибиз менен кете берели. Бирок ушундай деген сөз бар. Жамандыкты, арамдыкты көрүп турган болсоң, колуң менен токтот дейт. Кол менен токтотконго күчүбүз жетпей атат. Сөзүң менен токтот дейт. Сөз менен да күчүбүз жетпей атат. Себеп сөздү да укпай атабыз. Менде бир ушундай өзүмдүн депутаттык тажрыйбамда ушундай бир окуя болгон, урматтуу кесиптештер. Аскар Акаевич келип, үзөңгү куугучту Кытайга беребиз деп аткан мезгилде, биз 7 эле депутат элек, ошого каршы добуш берип аткан. Куткарып калуунун себебин издегенбиз. Эмне кылабыз? Залга келдик дагы, отурдук, кеңештик. Залда отурабыз, бирок каттоодон өтпөйбүз. Эмне кылышыбыз керек эле? Кворум кылбай коюшубуз керек эле. Кворум. Кворум жокпу? Чечим мыйзамсыз. Президенти да отурат, баары отурат. Биз отурабыз. Мына видеолор сакталып калган экен, архивде турат. Мага кыйкырып атат ошол кездеги жетекчиликтер. Данияр Усенов, вице-спикер. Отурасызбы, каттоодон өтүп коюңуз, каршы добуш бериңиз. Жок. Мен каршымын. Мен эч ким эч нерсе кыла алган эмес. Ал депутаттын укугу. Отурат, кааласа каттоодон өтөт, кааласа өтпөйт. Аны эч ким келип колунан бурап, каттоодон өткөртө албайт. Мына ошону менен биз өзүбүздүн позицияны билдиргенбиз. Бирок баатыр болгон бир киши келип каттоодон өтүп коюп, акырын жылжытып, түп-түз кворумду жаратып берди да, каршы добуш берип койду. Аны менен кимге жардам кылды, кимге зыян кылды, айланайындар.
азыр келип тарых ушундай айланды, жерим, элим, мамлекетим деген азаматтардын баарын тепкилеп, ошол кездеки ушундай былык иштерди жасагандардын баарын батыр кылып көтөргөн заман келатат. Иосиф Сталин айткандай, ал жуугундулардын баарын тарыхтын улуу шамалы ордун алып барып коюп келатат, акырындап бардыгын. Бул иштер дагы чыгат бүгүн болбосо эртең. Мен сиздерге кайрылам, урматтуу кесиптештер, келиңиздер. Кыргыздын каада салты бар, айланайындар. Эч качан кумарга жакындабаа дейт. Кумар жакшылык алып келбейт дейт. Эч качан жакшылык келбейт. Мүмкүн канча бир миллиардтарды айта берет, Акылбек Жапаровдун оозунан чыкканда эле миллиард чыгат, миллион чыкпайт. Келбейт ал акча. Мына Филиппинди мисал келтирди, Таиландты мисал келтирди. Өзүңүздөр көрүп атасыздар го. Ошол болбогон, жарыбаган акчаны алабыз деп бир апаатка калып калуу коркунучунан этият бололу деп атабыз биз. Кайырчынын куржуну толбойт дейт. Арам түшкөн жерге береке болбойт дейт, берекет болбойт дейт. Кеп акчанын көптүгүндө аздыгында эмес, кеп ошонун берекесинде туугандар. Кедей киши кедейлигинен кедей эмес дейт, тойбогондугунан кедей дейт. Ошондуктан биз позициябызды ачыктан ачык билдирдик, айттык, кумарсыз Кыргызстан болуш керек. Кумарканасы жок, сойкуканасы жок, ууруканасы жок, жетимканасы жок Кыргызстанга барышыбыз керек, айланышыбыз керек ошого. Көрүнгөн шылтоолорду айтканды бир аз токтотушубуз керек. Эгер акча издеп табабыз деген болсок, аябай көп мүмкүнчүлүктөрү бар. Кээ бир азаматтар болгон ушул жерде, улуттук банкты башкарып туруп, вице-премьер болуп туруп, баңгизатты легалдаштыралы, туристтин баары Кыргызстанга келет деп дагы сунуш киргизген азаматтарды көргөнбүз. Болбойт го эми, уят го. Жетишет го, биз тарыхтан көрдүк го. Эмне үчүн ушуну токтотууга алып барды? Жанагы өзүн өзү өлтүрүүлөр, ажырашуулар көбөйүп кеткендиктин кесепетинен адистер кайрылып, аксакалдар кайрылып, ушул ишти 11-жылы токтотууга мажбур болгонбуз, айланайындар. Биздин пикирибиз ушундай. Эгерде микрофонуңарды өчүрөбүз, компьютериңарды өчүрөбүз, өчүрүп каалагандай кабыл алып кете беребиз десеңиздер, анда өчүргүлө. Ага да макулбуз.